Жалпысынан 10 миллион сомдон ашык акчам кетти. 2020-жылы бул имаратты узак мөөнөткө келишим менен, келишим түзүү менен алып, ичин толук реконструкция жасаган элем. Башында беш эле номер болсо санузел менен, мен тогуз номер жасадым. Көзүм жана кулагым боюнча экинчи топтогу майыпмын. Чогуу иштетебиз дедиңер эле, акча кошосуңарбы десем, акчабыз жок деп жооп берди. Ишке келгенде күнүгө келет, ушундай басым менен кыйкырып урушат. Булар менин үстүмө арыз жазып коюптур. Анан Бишкекке барып кредит алып келдим. Мен ошол жерден чыдабай, аябай ыйладым, себеби ремонт кылган учурлар көз алдымда келди. Аблязизби? Аблязиге мен, биз баягы жашаган да, биз айылдан болсок, жашаган болот да, мында тууганбыз да. Мен азыр эчтеке чече албайм. Азыр сиз айтып атпайсызбы, ушуну сотто жооп бергиле, сотто жооп бергиле. Биз келишимдерди карап чыктык. Анан ушу сиздин азыр аракетиңиз мындай рейдердик.